Ошол убакта жамгыр жаап атыптыр. Жанына келип, азамат апасынын колунан кармап, тизелеп: «Ой, апа, рахмат сизге, ушундай бизди ушул даражага жеткирип, ушундай чоң той өткөрүп берип атканыңызга», — деп, бетинен, колунан өөп жатты азамат. Алаңгыча Венера дагы ордунан тура калып, мында келди. Ошол убакта жамгыр жаап атты. Венера: «Ой, апаке, ой, сизге ыраазымын, өмүр бою ыраазымын», — деп, апасын бетинен өөп атты. Ошол убакта жалпы коноктор бата берип, жакшы тилектерин, каалоолорун айтып, тойго катышып аткан убакыт болчу. Азаматтын жеңеси ордунан тура калып, азаматтын жанына келди. Венеранын дагы жеңеси мен андан каламбы, кем каламбы деп, бияка келди. Венеранын жеңеси келди. Анан ушул тойго элдер ак тилектерин айтып, ак баталарын берейин деп келип атат. Ушулар элдер ак тилектерин айтып атса, биз да кур кол келген жокпуз деп, 1000 сомдон алып келгени кетип калды, кетип калды, кетип калды. Жеңелер 1000 сомдон алып келгени. Жеңелер сумкасын чукулап атат дейт. Сумкасын караса, жалаң 100 долларлыктар. «Кой, 1000 эле сом алып келейин», — дептир. Анан азаматтын колуна азаматтын жеңеси тапшырды. Ошол убакта жамгыр жаап атты, туугандар. Венеранын жеңеси да азаматтын колуна 1000 сомду тапшырды, азаматтын колуна тапшырды. Андан кем калышамбы деп, өкүл апа дагы, ушу жеңелер 1000 сомдон алып келатса деп, өкүл апа да ордунан тура калып, ал дагы 1000 сом алып келе калды. Ошол убакта жеңелер ордуна отурганы кетип калды. Өкүл апа 1000 сом алып келди. Ошол убакта катуу жамгыр жаап. Ошентип азамат канча акча берди, билбейм. Чөнтөккө салып, буну эмне кылсам? Бул тойго элдер келип, каалоо тилектерин айтып атат. Ушул эрке бала тамадага берип койсомбу деп чечти. Артынан болбой ээрчип алды. Агай, жок, жөн эле кой десе, болбой, артынан ээрчип алды. А, жок, деп ээрчип алды. Болбой азамат. Анан түшүндү окшойт. Ушул тамада колуна албай, чөнтөккө катып кетти. Ошентип тамада 3000 сомду алып алып, кой, ушул жерде жалпы коноктор белектерин берип атса, бул тамада да жөн эле кур кол келбей, менин атыман 3000 сом деп кайрадан тапшырды. Эки жылы уулду болгондо, кызды болгондо, ушуга мечти менин атыма памперс алып берип кой, э. Кудагый, кудагыйыңыздын артына туруңуз. Артына, артына, белинен бекем кармаңыз. Венера, кел. Мынау адамдардын белинен карма, ушул адамдардын артынан барсаң, жаман келин болбойсуң. Эки кудамды бияка чакырат элем, келиңиз сиз. Азамат, атаңдын артынан белинен бекем карма. Кыргызда жакшы сөз бар го. Көч башы каяка барса, этеги ошол жака барат дейт. Азыр маэстро музыка коет. Эмдиги жылы азамат уулду болсун дегендер азаматтын артына тизилели. Келиңиз. Алдыга туруңуз, куда. Келиңиз. Эмдиги жылы азамат менен Венера кыздуу болсун дегендер айымдардын артына тизелели. Эгер тамак ичкени келдим дегендер болсо, отура бериңиздер. Ана маэстро бир шаңдуу ламбада койсун. Келиңиздер, келиңиздер, башталы. Азамат, эмдиги жылы эгиз уулду болгула. Бирөөсүнүн атын Жайлак койгула, бирөөсүнүн атын Тайлак койгула. Экөөнүн ортосуна каймак койгула. Экөө каймак талашып, урушуп кетсе, эки столбага чочосунан байлап койгула.